Баарыңыздарга салам! Бүгүн биз семьябыз менен келдик шашлык жегени. Мужа, ассалому алейкум. Шок, андай карасай, ана шашлыктар. Чоң шашлык. Чоң. Мама, старший брат көрсөтпөйт, астында девушкасы бар десең. Экинчи брат бул. Кусагасы деш керек. Бул уже мындай смело көрсөтөт косайып баргандан кийин. Бул жеңе всегда готова десең. Ушундай чоң шашлыктар жеп атабыз. Бул деген менин туулган күнүмдү куттуктап атасыңар ошондо. Ооба. Жок, мындай да. Мындай эле туулган качан деп коеюн. Мына ушундай бизде. Байкем бетин көрсөтпөйт. Байкаңыз, мынакей, мына болсо биздин атыбыздан ас болсо да көп көрүп Рахмат, рахмат, бактылуу болгула. Жыргап атасың. Мен туулган күнүмө уже куттуктоолор келип баштады. Аида, туулган күнүң менен куттуктайм. Сага жаркын жашоо, жаркын маанай каалаймын. Нурдаулет экөөң бактылуу болгула. Силерди жакшы көргөн Айнагүл эжең дейт. Чоң рахмат. Ушундай конверт келиптир колдоочу эжекемден. Спасибо. Биз дальше каяка келдик? Центрга келдик. Площадьта елканы көрөлү деп келдик. Бул жакта мама менен бул старший брат. Вот Бишкектин елкасы. Меники 39, 39, 40. Бул биздин мама, старший брат, экинчи байкемдин аялы. Новогодний подаркаларын алып Рахмат. жыргап отур. Күйөөсүн ким карап жүрөт? Вот, ай, молодец, ай, кыйын күйөө алып атасың, берсең. Рахмат. Өрттөнүш керек. Өрттөнүш керек. Бул мындай эле дегенде.